Биз Якутск шаарындабыз. Бул жакта 8-чи Азия балдар эл аралык спорт оюндары өтүп жаткан учуру азыр саналуу убакыттардан кийин салтанаттуу ачылыш азем өтөт. Жанымда Кыргызстан курамасы парадка даярданып турган учуру. Азыр биз даярдыктарын сурап көрөлү. Кандай даярданып жатасыздар? Сиз желекти көтөрүп чыгасыз, кандай сезимде болуп жатасыз? Жакшы сезимдер болуп жатат. Азыр мен ушул желекти бул жакка көтөрүп чыгам. Жакшы дайынбыз биз. Эң сонун, эскерте кетсек, Кыргызстан курамасында жалпысына 180 спортчу, 22 спорттун түрү боюнча күч сынашат. Анда эмесе биздин курама даярбы? Кыргызстан алга! Кыргызстан курамасынын дзюдо боюнча спортчулары кандай даярдыкта? Саламатсыздарбы? Биз бул Азия балдары мелдешине даярдыктарды жакшы көрүп келатабыз. Кудай буюрса, жакшы ийгиликтерге жетебиз деген ишенимдебиз. Бул жака Ысык көлүбүздүн өзүбүздүн жерибизде жакшы даярдыктар көрүп келдик. Бул мен биринчи жылым Азияда кирген. Биякта өткөндө өзүмдү чоң Азияга баргандай эле сезип кеттим. Бирди алганга аракет кылам эми. Азыр өтүп баратканда да кыйкырып атканда ошо өзүм башкача сезип кеттим, ичим башка жылуу сурап кетти. Азия балдары эл аралык спорт оюндарынын ачылыш аземи саналуу убакыттан кийин өтөт. Ал эми бүгүнкү күндүн эсебинен самбо боюнча мелдештер башталган. Анда кыргызстандык спортчубуз күмүш байгенин ээси болду. Жеңишиңиз кут болсун. Кыргызстанга алгачкы күмүш байгенин алып келдиңиз. Кандай сезимдер болуп жатат? Атаандаштарыңыз кандай болду? Сезимдер аябай жакшы болуп атат. Атаандаштарым күчтүү болду, аябай эле күчтүү болду. Анан ошо биринчи Кыргызстандын курамасына байге алып келүү чындыгында башкача сезим, сыймыктан болуш керек. Жол ачып бердиңиз, анан кандай даярдык менен келдиңиз эле? Кайсы атаандашыңыз аябай күчтүү болду? Өзбек атаандашым аябай күчтүү болду. Аны менен мен мурунда күрөшүп жүрчүм, утулуп калган болчумун. Эмне жетишпей калды? 2-0 эсебинде жеңилип калдыңыз? Ооба, 2-0 эсебинен жеңилип калдым. Эми буюрса дагы жакшы тренировка берип, буюрса эми утуш керек. Кудай буюрса балдардын маанайы жакшы. Жакшы деңгээлде эле даярданып келдик деп ойлойбуз. Ошо бияка экинчи жолу келатабыз. 2016 жылы келгенбиз. Азыр 8 жыл өттү. Ошого эле келип атабыз. Азия балдары эл аралык спорттук оюндарынын ачылышы боло турган стадиондун ичине кирдик. Азыр саналуу убакыттан кийин өлкөлөрдүн парады өтөт, анда Кыргызстандын курамасы дагы чыгат. Кыргызская республика. Кыргызстан. Бүгүн ушу Азия балдары оюндарынын ачылышы болуп жатат. Өзүңүздөр көрүп жаткандай, абдан жогорку деңгээлде өтүп жатат десек жаңылышпайм. Кыргызстандын атынан биздин спортчулар 186 спортчу делегация чыгышты. Бул Өзбекстан, Казакстан, Белоруссия, Россия жана башка мамлекеттердин арасында эң чоң делегациянын бирин түздү десем жаңылышпайм. Кудай буюрса ушул мелдештерде Кыргызстанда өзүн көрсөтүп, жакшы-жакшы орундарга ээлейт деп түздөн түз ишенем. Спорт оюндарынын ачылышындагы маданий программасына 3600 ашык адамды түзгөн 68 чыгармачыл топ катышты. Якутия оюндардын ээси катары 370 спортчудан турган 2 команданы чыгарган. Биринчи команда спорттун 24 түрү боюнча, экинчи команда 21 түрү боюнча күч сынашат. Ачылыш аземинин өзгөчөлүгү арктикалык ааламга саякат спектакли болду. Анда якуттардын уламышына негизделген бука менен жылкынын узакка созулган кыш жана жай мезгилдери үчүн күрөшү тууралуу болду.
Азия балдары спорттук оюндарынын отун Россиянын бокс боюнча эмгек сиңирген спорт чевери 1996 жылкы биринчи Азия балдары оюндарынын жеңүүчүсү, 2008 жылкы Олимп оюндарынын коло медалынын ээси Георгий Балакшин жандырды. Жалпы мелдеште 25 өлкөдөн 3000ден ашык спортчу 24 спорттун түрүнөн күч сынашат. 26 июнда башталган мелдеш 7 июлда аяктайт. Эске салсак, Азия балдары эл аралык спорт оюндары 1996 жылдан бери 4 жылда бир өткөрүлүп келет. Оюндар Саха Республикасынын биринчи президенти Михаил Николаевдин демилгеси менен заманбап олимпиадалык кыймылдын 100 жылдыгына карата уюштурулган. Адиная Курманова, Талай Шабданов, УТРК «Спорт».